Баарыңыздарга салам, менин атым Айгерим. Мен «Титаник Бич Лара» отелинде housekeeping бөлүмүндө иштейм. Бул жака «Сарман Ворлд» компаниясы аркылуу келдим. Иштеген ишим аябай жакшы. Өзүм студентмин, бирок ушул каникул учурларында бул жака келип иштөөнү чечтим. Бизди жиберген компания аябай жакшы экен, анткени кайсы компаниядан келдиң деп сурашат. Анан бул компания десең, а жакшы деп аябай жакшы мамиле кылышат. Комнаталарды жыйнайбыз, кээде жакшы коноктор болсо, алар сага жакшы чаевые таштап кетет, ыраазычылык билдирип. Айлык акыбыз да жакшы, көп кызыктуу жерлерге барып атабыз, иштегенче кошо саякаттап атабыз. Турциянын кооз жерлери аябай көп экен, элдери дагы мындай меймандос болот экен. Чогуу өзүм менен иштегендер менен алардын үйүнө конокко бардым, аябай коноктошту, турецкий кофелерин жасап беришти, аябай жакшы тамактары жакты. Жумуш убактысы эртең мененки 8ден кечки саат 4кө чейин. Ортодо обед кылабыз, келип иштейбиз. Эгерде дополнительный калып иштейм десең, 2 саат, 6га чейин иштейбиз. Мен өзүмдүн чогуу иштеген коллегаларымдан эң кичинекейи, өздөрүнүн кыздары менен тең болгон үчүн мени аябай сыйлашат, урматташат. Кээде жиним келип, характеримди көргөзүп кетип калсам деле, алар мындай кызындай карап, кайра эркелетип, эме соротуп коюшат да. Анан кээде өзүм неудобный болуп кетем. Ошол иштеген коллективдерим аябай жакшы, түшүнүктүү. Стандартный комнаталарда жыйнайм, вип комнаталар да бар. Көп улуттун элдерин көрөт экенсиң: арабтарды, ирандарды, немистер, аябай көп жактан элдер келет экен, алар менен таанышасың. Коноктор да аябай жакшы келген, эс алуучу коноктор, алар менен да таанышып сүйлөшөсүң. Иран менен арабтарды мындай аябай болит болот деп ойлогон эмесмин, аябай кир болушот да комнаталарычы. Сүйлөгөн тилдери да аябай противный, мынтип урушуп аткандай сүйлөшөт. Немистер аябай жакшы, англичандар, алар аябай жакшы мамиле кылышат, адамды урматташат, аябай таза келишет, аябай так. Бизде айтып коет го кыргыздарда, немисте экен бул депчи, точно ошо немистер ошондой экен да. Мен эң көп алган чаевыйым, бир немистер мага 850 лира таштап кеткен бир күндө. Ошондо башка гостилерден алгам, анткени 100 лира, 50 лира бияктан кылып, бир күндө эң көп алганым 1000 лира болгон болчу. Ирандар көп таштабайт жана болиттер, арабтар, англичандар, немистер көп таштайт. Аябай ыраазычылык берип, комнатамды жыйнап атасың деп, кээде жыйнабай эле кой деп туруп чаевыйыңды берип коет да. Алганда 5 евро, 5 доллар, кээде 2 евро берет. Аябай сүйүнүп каласың, эме билип атышат, иштеген ишимди урматтап атышат депчи, кайра иштегиң келип. Бир айда алганым евролордон, мисалы, бир айда жакшы топтосоң, 100 евродон ашат, кээде 100 доллардан ашат, ошондой болот. Мен өзүмдүн келген компаниямды сунуштамакмын. «Сарман Ворлд» компаниясы менен келсеңиздер, ишеничтүү болот деп. Мен деле башында келатканда аябай ишенбей келгем, чын эле барсамбы, барбасамбы деп. Бирок келгениме өкүнбөйм. Эгерде Турцияга келип иштейм десеңиз, келиңиз, көрүңүз дегим келет. Бул жакты да көрүп, бул жактын эли менен да таанышып, тилин үйрөнүп, көп тааныш күткөн бул аздык болбойт менимче. Эгерде Турцияга келип иштөөнү кааласаңыз, мен келген компания «Сарман Ворлд» компаниясы менен келиңиз дегим келет, анткени мамлекеттик тарабынан лицензиясы бар жана ишеничтүү.